президентибиз Садыр Нуркожоевич, УКМК начальниги Камчыбек Кыдыршаевич, биз силерге кайрылганыбыздын себеби биз Жалал Абад областына караштуу Сузак районунун Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн Талабулак айылынын тургундары, Талабулак айылынын жаштарынан атынан кайрылып атабыз. Себеби биздин айылда газон жок, газон поля. Биз ар айылдарга барып, мисалы, кошуна айылдарга барып, 3 айлыга барып ойнойбуз. Ал жерде убактысы болот, ал жерге барганда же занят болуп калат, саатын алып ойнойбуз. Биз ар жерге барып, мына мисалы, саат деле көрсөтүп коеюн, 1:30 болуп атат. Биз кошуна айылдарга барып ушу кеч ойнойбуз да, 2 саат, 3 саат. Биз эле эмес, бизден бөлөк жаштар да келип ушинтип 2 саат, 3 сааттан келип күндүгү ойноп кетишет да. Эми биздин кайрылуубуздун себеби биздин айыл өкмөттө Кудай кааласа жерлерибиз бар. Ушуну жогору жактагылар ушу жерди чечип берсеңер, мисалы, биздин акимибиз, Сузак районунун акими, айыл өкмөтүбүз, Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн начальниги. Ушуну биздин проблеманы чечип берсеңер, бизде финансы жагынан булагыбыз бар, финансы жагынан. Ушу булак менен деле өзүбүз эч кимге кайрылбай деле, эч кимден жардам сурабай деле сала алабыз. Андыктан ушу жогору жактагылар бизге ушу жерди чечип берсеңер, калганын өзүбүз жаштар, мынакей жаштарыбыз Кудай кааласа бар жолубуз барайлы турабыз, салабыз, кылабыз деген эле патриот мына жаштарыбыз бар. Андыктан силерден дагы бир жолу суранып кетебиз. Мына жаштардын атынан, өзүмдүн атынан. Себеп биз эле эмес, бизден ылдый жаш балдар, мисалы, школда окуган окуучуларыбыз да ойной албай келет да. Ошоларды көрүп алып, кээде ушу кыжалат болобуз да бизчи. Эмнеге бөлөк жакта ушундай газон, полялар бар, эмнеге бизде жок, бизде деле болсо жакшы болот эле депчи. Андыктан бизди бир караштырып, биз жака бир көзөмөл кылып койсоңор. Сураныч.